Aravan rayonunda jazgı talaa işleri başталды. Nurabat jana Saltanat Yusupova айыл өкмөтүнүн дыйкандары картошка егип, июнь айында базарга сатыкка чыгаруунун аракетинде. Былтыр райондо 1870 гектар айдалса, быйыл да болжол менен 1800 гектардын тегерегинде эгилиши күтүлүүдө. Кыш айларында башталган эмгектин үзүрү кайтат деп дыйкандар үмүт артууда. Айыл чарба жумушунан жеринен кабарчыбыз Гүлнур Арапбай кызы таанышып кайтты. Абдрашит Жороев көп жылдардан бери дыйканчылык менен алектенет. Аба ырайы бузулганча эгип алсам деп шашылып жатат. Учурда 70 сотук жерге картошка уруктарын таштап жаткан кезе дыйкандардын тилегени эле кеткен чыгым кайтып мени такталса. Санталат Юсупов айыл өкмөтү Кудай буйурса дыйканчылыкты баштадык. 2 киши болуп 70 сотукка каршы экип атабыз. 8-те 9-та адам иштетип атабыз. Kuda bir sene, inşallah jakşı bolsa, elge jakşı bolottu. Ar jıl ekebiz kerçikende. Kuda buyursa, iyun aylarına çıkarabız onlarına. Jaynin iyun aylarına çıkarabız kuda halasa. Санталат Юсупова айыл өкмөтүндө дыйкандар жазгы талаа иштерин баштады. Бири жерин айдап, экинчиси көчөт менен алек. Көпчүлүк май айында түшүм алууга умтулуп, картошка эгип жаткан учур. Көмүлгөн картошка клёнка менен жабылат. Эгер суук түшүп, кар жааса, сууктан сактайт. Масалан, картошканы койгонбуздан кийин чыгат, чыккандан кийин клёнканы. Картошканы эккенибизден кийин клёнка менен жаап коебуз. Клёнка картошкага тийбеши керек. Тийсе күйүп кетет. Кийин дарылоого да жакшылап көңүл бурабыз. Абдрашит Жороев 70 сотык жерден 10 тоннага жакын картошка алууну көздөп жатат. Анткени картошка жаңы чыккан малында кымбат болуп мени такталат. 10 тонна алабыз да, Кудай кааласа, Алла буйурса. Карчыканы жашка салып кесебиз, буну ундурабыз, ысыкка коюп, бүттө температурада өшөйбүз. Кийин уну кийин кесип жерге коебуз. Кудай буйурса 70 сотукка 2 тонна уруу алдык. Ошондо 10 тоннаны тегерегинде берип калат. Дыйканга жакшы болот, жакшы пул кесип атса. Биз үмүт менен экебиз да бала чакабагыбыз деп. Нарк кашкан наркын түшүрүп атат да пишкенден кийин. Дыйканга зыян болуп калат. Араванда жаз алдында картошка айдоо, андан көп өтпөй эле капуста, түрп, шалгам жашылчаларын отургузууда жанданат. Башка жашылчанын үрөндөрү, көчөттөрү камдалып себүүгө отургузууга даярдалып турат. Май айларында биринчи түшүм жыйналып бүткөндөн кийин экинчи айдап себүү иштерин башташат. Гүлнур Арапбай кызы, Самат Сайдаматулу, жаңылыктар.